Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу достор, ассаламу алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү. Биз Дастан деген жигиттин жанындабыз, туугандар. Мындан көп өтпөдү эле, жакынкы күндөрү эле тартылган «Черная пантера» деген атын чыгарганбыз Дастандын. Азыр кайрадан дагы бир жаңы кара аттар бүгүнкү чыгарылышта чыкмакчы. Анда эмесе биз менен бирге болуп, туугандар, жоон жолпу келген чоң аттардын катарынан көрсөтүп сиздерге берели. Дастан менен саламдашып, туугандар, биз баштайлы. Ассалому алейкум, Дастанбай. Алейкум ассалам. Кандай, укам, жакшыбы? Жакшы, рахмат, өзүңүз? Иштер болуп атабы? Кудайга шүгүр. Аттарды багып атасыңар. Багып атабыз. Дастан, өткөндө «Черный пантера» деп чыгаргансың бир ат, а? Ооба, чыгардык, ака. Ал ат боюнча маалымат бербейсиңби? Ол ат сатылып кетти, ака. Сатылып кетти? Сатылып кетти. Тез эле, кандай? Тез эле кетти, ака. Чыгаргандан 2 күндөн эле сатылып кетти. 2 күндөн кийин. Кайсы тарапка кетти? Тажикстанга кетти. Тажикстан Республикасына. Мынакей, достор, бүгүнкү чыгарылышта андан да чоңураакпы дейм бул ат. Ошондой эле бар бою, просто жоонураак. Жоонураак, ошондой эле бар. Бул жашы пышты. Жашы бышты, келечеги алдыда турган ат экен да. Кам минилген ат. Кам минге. Улак булак эч нерсе көрө элек. Улак булак көрө элек. Россиядан келген. Аттын Аягы жеңил. Аягы жеңилби? Аяктары жеңил. Бир эки чабып көрсөтөбүз азыр. Зәрделери кандай? Зардасы жакшы. Боло Эми турган баягы атпы? Алган адам өзү үйрөтүп алат, ака, калган эми Алладан. Калган Алладан деген, э. Аттын мындай Жакшы жолуна салып, жакшын алып үйрөтүп койгонбуз. Качандан бери багып атасыңар муну? 3 ай болуп калды. 3 ай болуп калды. Өзү ат кылабыз деп алган элек. Жакшы ниет менен. Эми кичине акча керек болуп, ошого сатып атабыз. Сатканга туура келип атат деген, э. Туура келип атат. Ден соолугу бул аттын жакшыбы? Таза, ака, кудай кааласа, жакшы. Такага жоош. Өткөнкү атың «Черная пантера» эле, бунун кандай? Черный дельфин бул. Бул черный дельфин. Мына кетип, кара дельфин деген. Бул чоң аттын бою канча чыгат, Дастан? 1,65, ака. 1,65. Плюс минус. Плюс минус. Бүгүн канча, ушу жалгыз эле ат чыгабы? Дагы бир ат чыгат, жерди ат. Жерде ат. Жаңы үйрөнчүк. Жакында келди. Анда бир сыйра бастырып нары бери көрчү атты. Черный дельфин деп калдың, дельфиндин дельфин экенин бир көрүп коелу, туугандар. Бул Кара Суу району, Кызыл Кыштак айылы. Дастандын атын тартып көрсөтүп атабыз, туугандар. Черный дельфин деген ушул кара ат. Азыр баасын сурайбыз. Чаап көрсөтөм деп атат. Аягы кандай экен, достор, биздин жылкы сүйүүчүлөр, көрүңүздөр. Аягы жеңилби, оорбу, сиздерге коелук, туугандар, сиздер баа бериңиздер. Баасын айтабыз, баасы канча болду сурайбыз, аны дагы сиздер өзүңүздөр мындай комментарий жазсаңыздар болот, пикир калтырсаңыздар болот, туугандар. Азыр жанынан дагы бир сыйра тартайын, туугандар, айландырып көрсөтөйүн. Буту, колу, чатка аяктары, баарын көрөлү. Айда, мына узун узун узатасынан чапкыла деген комментарий көп болуп атат. Дагы бир, Дастан, токтотчу мына жерге келип токтотчу, э. Токто, тур эми. Туяктары, азыктары тазабы? Таза, ака. Азыктары таза, төрт туягы таза. Такасы түшүп калды уже, ака. Түшүп калыптыр, э. Калаган 2 ай болду, 2 айдан бери бастырып багып атабыз. Баасын канча деп атасыңар эми? Баасын 5000 доллар кеми бар, ака. 5000 доллар кеми болот. Кем болот. Мына, достор, кашкасы ушундай, ай кашкасы бар экен ушул жерде. Жана арканкы эки буту, бир бутунда агы азыраак, аркы сол бутунда көбүрөөк. Бир басырып коеюн, мына. Эмесе, туугандар, бул 5000 долларга Дастандын кара дельфини коюлуп атат. Анда кийинки ат кайдындай болду экен, көрөлү. Кара ат издегендер, чоң ат издегендер номерге чалып байланышыңыздар. Ат Дастанда турат. Кеттик анда кийинки атка. Мына кийинки ат келип калды, туугандар. Кийинки ат кара эмес, жерде ат экен. Жерде кашка, арканкы эки буту ак келген. Бул аттын азыр маалыматын алалы. Дастан, эми маалымат бере бер. Маалымат, ака, аттын жашы пышты. Жашы бышты. Бою 1,55тен жогору, ошо 57 сантиметр. 3 жаш экен да, э. 3 жаш, э. Бул Минилгенине 3 күн болду, ака. Минилгенине 3 күн болду. 3 күндөн бери минип атам, ошо кичине үйрөнүп калды. Үстүңкү аузусу эми чыга баштаптыр, э, бөртүп калыптыр. Ичинен көрсөтүп атат аны. Ичинде көргөзүп коелу. Ага, алды уже сайыптыр, а? Жаңасы десең жаңы. Жаңасы өтө баштаптыр уже. Жаңасы эми өтүп атат. Күздө жаңасы болот. Ага. Кандай породасы, кандай болду аттын? Породасы, энеси российский простой эле бие экен. Атасы дончак. Атасы дончак. Атасы дончак. 3 күн болду минилгенине. Минилгенине 3 эле күн болду. 3 күндөн бери тынбай минип атам. Ошо үйрөнүп калдык эле. Эми алган адам оягы өзүнөн. Анда үйрөтүш жеңил болуп атабы же? Өтө калың экен. Үстү калыңбы? Калың ат, мына көрүнүп турат өзү. Мынакей, достор. Аттын бою деле өтө Мына экен, үстүндө эле. чоң эмес, өтө кичине эмес экен, а? Ооба. Орто ат экен. Орто ат. Бир бастырып нары бери кылып көрчү. Торпоголоктарга жарайт экен. Торполоктарга жарай турган деген, а? Чапсак болобу, болбойбу? Билбейт бул. А, жүгүрүшү да билбейт. Үстүндө болду. Бастыра бер анда. Жаңы үйрөнүп жаткан атты чаап көрбөйт экенбиз, туугандар, себеби азыр анча деле жүгүрүшүн билбейт деп атат. Бирок мындай өзүн алып жүрүш, басыштары, даже така да көрүлө экен. Жакшы эле экен, туугандар. Такасы хам жок. Такасы да жок экен. Буягын жакшы тартат. Анда азыктары тазабы? Таза. Главное, жеп ичтери, ден соолугу. Баксабайт. Таза экен. Ден соолугу таза. Калганын эми тарбиялаш кимге насип кылган болсо, ошодон болуп калат экен, а? Болсо, Алладан оягы өзү тарбия кылып алат. Тарбия кылып алат. Жакшы ниет кылып алса. Эми баасын айтып коебуз. Баасы 220 миң экен. 220 миң сом. Аз маз кемитесиң, а? Кем болот экен. Кеми болот. Мынакей, туугандар, Дастандын экинчи аты ушул ат болду. Россиядан келгенине аз эле болду экен. Канча болуп калды? Бир айга жете элек. Бир айга жете элек. Бастырчы. Бир ай боло элек да келгенде. Мына, туугандар, чатка аяктарын бир сыйра көрүңүздөр. Анда, достор, номерлер алдыга коюлду. Же бул ат жаккан болсо, же кара ат жаккан болсо, туугандар, Дастанга чала бериңиздер. Алдыдагы «класс» деген бул белгини басып, туугандар, кетсеңиздер болот. Ошентип, бүгүнкү чыгарылыш эки атты тартып көргөзүү менен соңуна чыгарабыз. Саламатта калыңыздар, достор, көрүшкөнгө чейин.